Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Бирдин айынын 20-сы. Күлкүнүн белеги. Бул учурда анын аадагы устаты адатта күлөт. Алкоголизмден айыгып кете электе күлүү мен үчүн эң жагымсыз нерселердин бири болчу. Мен эч качан күлчү эмесмин жана башка бирөөнүн күлкүсү мага багытталгандай сезилчү. Менин ачуум менен өзүмдү аягандыгым мени ушул эң жөнөкөй ырахаттан, жүрөктүн жеңилдигинен ажыратты. Ичкилигимдин аягында алкоголдук ичимдиктер да мени мас кезимде мени жылмайта алышкан жок. Менин аадагы насаатчым күлүп, менин текебердигимди жана өзүмдү өзүм аяп жатканымды айтып күлүп баштаганда, мен кыжырданып жана капаландым. Бирок бул мага жеңилдеп айыгуума жардам берди. Көп өтпөй өзүмө күлгөндү үйрөндүм. Анан өзүмдүн устаттарымда да күлгөнгө үйрөттүм. Күн сайын Кудайдан өзүмө өтө олуттуу мамиле кылууну токтотууга жардам беришин сурайм.